5-nji kanalda Akча Өлмөк программасында сөз сырды сиздердин жан дүйнөңүздөргө азык бергенден сырткары дагы ар бириңиздердин ден соолугуңуздар үчүн кам көрүп келебиз. Негизи эле ден соолук бул ар бир инсандын биринчи байлыгы деп айтсак жаңылышпайбыз. Ар бир инсандын ден соолугу үчүн өзүнүн өмүрүн арнаган инсан деп айтсак да жаңылышпайбыз. Студиябыздын азыркы мейманы Сеннамед клиникасынын негиздөөчүсү, фармацевтика илимдеринин кандидаты, дарыгер, студиябыздын мейманы Шайлыбек Үркүнбаев агайбыз. Ассаламу алейкум. Кутман кечиңиз менен. Шайлыбек агай. Бисмилла дегенде эле биринчи суроону берейин. Азыркы учурда күз айы келип, күз менен кыштын ортосунда турган учурда элибизде жалпы сасык тумоонун бир башкача түрү күч алып жаткан учурда. Бул нерседен биз кантип өзүбүздү сактайбыз? Иммунитетти кантип бекемдейбиз? Бул күз менен жай менен күз келип, кыш менен жай оошуп, жаз келип, кыш менен жаз ортосунда болуп жай оошкан убакта бул климат өзгөрүү болуп атат. Ошон үчүн климатка көнүү же көнбөш, акклиматизация же климатка көнүү деген маселе ушундан чыгат. Кимдир бирөө тиги ызык болуп аткан араб өлкөлөрүнөн келсе ооруп калат, суук жерге келсе же суук жерден ысык жерге барганда ар кээ көнгөнчөрү бир жума шалдырап жүрөт. Бул биздин организм ошондой түзүлгөн да. Бир нерсеге көнүш үчүн аны даярдашыбыз керек. Ошол эле сыяктуу мынакей ызык кетип, суук келе атып, бирде тез эле суук болуп кетип, биздин организм ага али даяр боло элек учурда мына ошондо иммунитет түшөт. Организм микробтор менен башка вирустар менен күрөшөрүнүн ордунда бул өзүнүн калыбына келиш үчүн биздин организмдин бүт структурасын ордуна келтирүү, ушу тетиги суукка каршы туруу деген күрөш менен күрөшүп отуруп башка жанагы өзү менен өзү күрөшүп атып башка менен күрөшө албай калып мына ошондон анан кийин оору пайда болгондо ошодон эң биринчи себеп ошо деп айтылат. Эми ага даяр болушубуз керек. Адам канча аз кыймылдаган сайын көп ооруйт, көп семирген сайын дагы көп ооруйт. Буга даярдыкты көргөнгө көп көп мүмкүнчүлүктөр бар. Адам ошого даярданып эле жылуу элек уялбай эле жылуу кийине коюш керек, кийимди даярдаш керек, баягы кыш келе электе отунду даярдаш керек да ошого дайындалып жүрүшүбүз керек. Жакшы агай, бизге азыр эфирдин жүрүшү боюнча айталы, WhatsAppка келген көрүүчүлөрдүн суроолору болот жана түз байланышта да чалып сиздердин ден соолукка байланыштуу суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Сөзсүз түрдө биз сизден жооп алып бергенге даярбыз. Ошол менен бирге эле айжан, биздин студиябыздын мейманы Шайлоо агай атайын көрөрмандар үчүн дагы өзүнүн белегин алып келген. Бул жакта атайын ушул белек сыналгыга жакыныраак келиңиздер. Агайдын өзү түптөгөн ушул дарылоо борборунун атайын дарыларын бүгүнкү ушул көрөрмандарда көрөрмандарга биз белек кылып ыйгарабыз. Бул жерде эми биз жөн эле берип коебуз белекти. Белекти дагы эмгек кылыш керек. Шайлоо агайдын азыркы маегинде өзүнүн кеңешин айтып жаткан учурда ден соолугу үчүн эки жакшы кеңеш айтты. Ден соолукта болуу үчүн эки нерсени сактоо керек деп. Ошо эки нерсени эмнени айтты? Ошол нерсени эстеп калдыңыз урматтуу көрөрман? Эстеп калган болсоңуз WhatsApp номерге жазыңыз. 0995-23-2081 номерлери. Жалаң гана смс билдирүү калтырабыз, чалуу аткарбайбыз. Ошол жерден дагы бир суроо берип кетели, ошол мезгилге жараша эмес, негизи эле адам заты эмне себептен ооруйт? Адамзат бул ооруу деген өзү жумушка мүмкүнчүлүгү болбой калган адам, иштегенге мүмкүнчүлүк болбой калган адамды ооруду деп эсептейт. Ал эмне үчүн мүмкүнчүлүк болбой калат? Ал өзүнүн мурунку калыбынан тайды деген сөз. Кайсы тарапка тайды деген, кайсы бир мүмкүнчүлүгү мурунку болуп турган мүмкүнчүлүгү аны орундалбай калды, аны жасай албай калды деген сөз. Мындайча айтканда тура албай калды, уйкусу канбай калды, муну кылганып жүргөн, алыс басып барчу эле басып бара албай калды, бирдекени көтөрчү эле көтөрө албай калды деген сыяктуу нерсени ошону жумушка мүмкүнчүлүгү болбой калган ишке табити тартпай калган же мындай мүмкүнчүлүгү болгон адамды ооруп калды деп эсептейбиз.
Алеми врачтын милдетти привести больного человека в работоспособное состояние дегенин мына ошодан келип чыгат. Аны күч кулатына кайра алып келиш керек деген ошон биз дарыгерлердин милдети болуп эсептелет. Эми адам эмне үчүн ооруйт? Жанагындай мүмкүнчүлүгү жок болуп калган эмне күрөшүүгө, иммунитети түшүп калган үчүн ооруйт. Иммунитет бул сырттан келген адамды жана ооруга алып келе турган нерселер менен күрөшө турган кубатты асаят деген сөз да. Ал эмнеден асаят дегенде дагы себептер көп. Эң биринчи чоң себеп баягы аз кыймылдайбыз, тамакты көп жейбиз, туура эмес жейбиз. Бул салмактын дагы лишний салмактарды кошо беребиз. Кандайдыр көбүнчө бул жерде адам ооруганга бүгүнкү күнү эң биринчи себеп бул психика, стресс, депрессия дегенде себеп болуп атат. Кандайдыр инфекциянын түрлөрү келет, адам травма алат, ушул сыяктуу себептер болуп адам жанагы ооруга дуушар болот деп айтылат. Бул жакта көрөрманыбыздагы биздин айткан сурообузга көрөрмандар жооп берип жаткан учуру, бирок биз эфирдин жыйынтап жаткан учурда жеңүүчүлөрдү атайбыз. Ага чейин келип түшкөн билдирүүлөрдү, суроолорду берели. Шайлоо агай, акыркы сандар 331 менен аяктаган көрөрман жазып атат, адам стресстен ооруйбу дейт. Эми бүгүнкү күнү керек болсо стресс язва деген диагнозду коюшуп атат да. Бүттүк дүйнө жүзүндө бардык эле врачтар макул болот. Бардык система бизди башкаруу бул нерв системасы болот. Ошол нерв системасы жабыркаганда ооруу пайда болот. А нерв системасы эмнеден жабыркайт дегенде стресс депрессиядан жабыркайт. Эми баягы травма, инфекция түз эле тийген ооруларды гана биз четке чыгарып турайлы. Травма деген ал бул органика деп коет. Калгандар пайда болгон оорулар ошо себептен болот деп айтылат. А нерв системасынын ошон үчүн ооруганда, жабыркаганда жана оорулардын пайда болгонунда язва дагы ошо себептен болуп атат. Бронхиальный астма дагы, адамдын табити жоктугу, температура көтөрүлгөнү, аш болбогону, миома, киста дегенде дагы бүгүнкү күнү на нервной почве деп дагы психосоматика деген диагноз коюшуп атат. На нервной почве. Сен хронический болуп калдың деген сен уже хрониксиң, сен дарыланбайсың деген сөз. Биз келебиз, убактылуу дарылайбыз, кайра эле кете бересиң, кайра эле келе бересиң деген сөз. Башка бир түркүн оорулу невроз деп коет, бир баш ооруй берет, текшерилет, башы жакшы, жүрөк кысыла берет, такылдай берет, ынтыга берет, жүрөгүн текшерсе баары эле жакшы, ичи эле баары жери ооруп берет, бир кайсы бир орган ооруп текшерилсе эле баары жакшы болуп чыга берет. Муну дагы вегетососудистая дистония, бул нервная центральный нервная системаны, вегетососудистая дистонияны ошол системасы нерв бузулду деп туруп, анан ушунун баарынын себебин алып келип туруп, мына стресс депрессия деп туруп аныктап атпайбы? Эми стресс депрессия бул эмоция каяктан чыкты деген себептерди келгенде врачтар өзү аныктап атат. Бул тукум кубат деп келет кескесте, же болбосо кандай бир инфекциянын эң биринчи себеби эмоция жагынан келет деп атат. Кимдир бирөө кызматтан түшүп стресс алды, ооруп калды, ажырашты эле эси болуп калды. Жанагы бир ит кабап алды, жылан чагып алды, сууда чөгүп кете жаздады, анан ушул сыяктуу жакын адам өлдү, өзүн стресс депрессия алды, ушул сыяктуу бүгүнкү ковидтен эси болгондор канча, ковидтин кесепетинен мына канчалар оору болот. Нерв негизинде постковидный синдромде баары эле шалдырап эле, алсыз болуп эле, эчтеке кыла албай эле, памятин жоготуп эле ушинтип жүрүп атат. Мына нерв системасынын себебинен мына ушул келип чыгып атат деп айтылат да. Эми мынакей ошон үчүн эң биринчи бул жерде эми нерв системасын кантип дарылаш керек, иммунитетти кантип көтөрүш керек деген суроолор туулат да. А иммунитетти кантип көтөрөбүз чын эле агай, табигый жол менен? Силерди өзүңөрдү сөз береткен десем мына ошого тартып келип атпаймынбы өзүңөрдү? Иммунитет деген сөздөн латындан келип чыккат. Иммунитет эмне? Бул бошонуу деген сөз. Освобождение. Бирдекеден чыгаруу, бирдекеден кутулуу деген маани келет да. Иммунитеттин функциясы ошол сырттан келген жаман нерседен
тосуу же кирип кетсе кутулуу деген маани келет да. Иммунитеттин эки түрү болот. Бул центральный иммунитет деп коет, жана тимус деп коет. Бул төш жакта жагашат, же болбосо чучуктун ичинде жана эмелер болгон чучуктар. Бул ошол центральный деп коет, же болсо внутренний, же болсо периферический. Мына ошол жагынан ушул системасы бузулганда, иммунная система бузулганда мына оорулар. Мына жерде келгендей бул иммунитеттин жакшы болушуна миндали деп коет, бекектектеги лимфа узулдар катышат. Мынакей дыхательный өпкө жагынан да тазалануу бар, селезенки көк боор деген абадан катышат. Мынакей өзгөчө катышкан желудочный кишечный тракт деп коет, ашказандар катышат. Кожа дагы мынакей защита этет, иммунитеттин нерсесин аткарган. Мына ушул системаларды айтып кете турган болсо, ушунун ичинен эң көп иммунитет каерде жайгашкан деп элем да, биз жалпак тил менен айталы, лимфа узлу деп коет. Мына ушу ашказанын ичинде жайгашкан да, ичеги ашказан. Мынакей жанагы мынагындай бляшкалар деп коет да, ичегилерде мынагындай мынагындай кой сойгондор билет. İç майларында жанандай бестер лимфа узлы деп коет. Мына ушул ичегиде 85%'dan ашык иммунитет ошон үчүн ушул жакта лимфатический узул ушул жакта деп айтылат да. Ошон үчүн эң негизги ушул жакка көп көңүл буруш керек. Ушул система бузулса иммунитеттин эң начарлыгы ушунун тегерегинде деп келет. Андан тышкары мынакей өпкө деп айтып кеттик. Өпкөнү таза кармашыбыз керек. Андан тышкары мынакей тери, ушул сыяктуу мочеточник, бөйрөк, сөйрөк. Бул эми жаман нерсеге бул лимфа узлылар катышат. Алар эмнени? Сырттан келгенде мына кичегиден сиңүү кетет, лимфа узлудан өткөндө жанагы чоң-чоң бактерияларды өлтүрөт алар. Тазалап, канды тазалап өткөрүшөт да. Майда чуйда токсиндер калып калат. Чоң-чоң гана бактериялар менен күрөшкөн ошо первичный иммунитет ушул жакта жатат да. Вторичный деп коет, ал канда жайгашкан, канга жанагы ак кандар, лейкоциттер сигналдар берип турганан кийин жанагы килер деген клеткалар бул основной ошолорда жанагы иммунитетти бир туберкулезге прививка көрүшүн деп атат го, бир нерсе келгенде сигнал бере берет, канга берет, анан кийин экинчи чоң эң күчтүү иммунитет ошо жакта клеткалар иштеп жалпак тил менен ичинде ушундай иммунный системасы өтө татаал. Эми мен айтарым, бул мусорлордон кирип кеткен мусор. Киргизбеш керек. Эми кирип кетти. Биздин жашообуз эмне? Дем алгандын абабыз кандай, ичкен суубуз, жеген нанубузга чейин удобрение, таблеткаларды ичет, кандай гана тыңкыйып отуруп атып, түркүн тамактар менен ичи үстү тыңкыйтып отуруп, мынакей ушул жерде кандар жакшы айланбагандыктан да иммунитетибиз начарлаган ошодон. Мен айтарым, эми ушу биздин өзүбүздөгү нерселердин чыгарыш керек. А чыгарганга выделительная система деп коет. Эң биринчи ушу ашказан, мочеточник аркылуу чыгарат. Жанагы заңдар, товар суктан алган сара ушулар чыккан бул отходдор да. Мына ушуларды катуу иштетишибиз керек. Эң негизги выделительная система. Ал выделительная система ошо мочеточник деп коет, через кожу деп коет, через легкий деп коет. Мына ушул нерселерди жакшылап иштетип туруп, өзгөчө канды да жакшы айланканга көбүрөөк басым кылышыбыз керек. Бүгүнкү медицинада мындай нерсеге көп көңүл бурбайт. Тазалоо нерсесине көп көңүл бурбайт. Эмне көрүп турган эле дартты кайра дары менен талкалап, огош бетер биздин бөйрөгүбүз турмак, жанагы боорубуз. Эми жана биохимическая лаборатория жана кандан кирип кеткен көп токсиндердин баардыгын тим эле иштетип, тазалап чыккан көк боорудан кийин эле эң биринчи турганы эме печень. Боор. Мына ошонун застой бүгүнкү күнү ушу жаман болуп жакшы иштеп алгандыктан мына оору дагы көп ушул жактан чыгат. Эми эң биринчи ошо биз боорду тазалашыбыз керек. Ичегибизди өзгөчө абдан тазалашыбыз керек. 85% ушул жакта. Өпкөбүздү тазалашыбыз керек. Жана кожа, выделительная система кожанын, мына порлор ушул жак жаман нерсе терден да чыгат. Ошон үчүн тердеп чыкты жаман нерсени деген нерселер мына ушуларды катуураак иштетишибиз керек. Көбүрөөк иштетишибиз керек. Жаман нерсени чыгаруу. Көбүрөөк кыймылдаш керек, э? Жакшы, бизде азыр 112 менен. Эми кантип деген суроо туулуп атабы? Ошого жооп берем мен. Азыр бизде көрөрманыбыздын суроосу бар экен, ушул суроого дагы жооп берип койсоңуз күн болсо. 112 менен аяктаган биздин көрүүчүбүз лейкоз оорусу дейт. Онкологиялык ооруга жатабы деген суроо калды. Кандай кайрадан? Лейкоз оорусу. Лейкоз эми ак кандын оорусу да. Бул албетте онкологияга жатат. Ак кан оорусу бул рак оорусуна кирет. Лейкоз.
Geliniz, şunda darlayız yani. Yemi darlağında can antı öyle химикаттан эле берер бен, кайра тескенче адан арылышыбыз керек. Эң биринчи ушу ашказанды тазалашыбыз керек. Бүгүнкү күнү биз ашказанды ушунчалык ныкытып тыгып салдык. Биздин жеген тамагыбыз 80% азыктан эле туалет азыктар туалеткеле кетип атат. Адам илгери 100 жыл мурун эле деп койсо эле болот. Бул ушунча өмүр бою келе аткан жакында эле бузулду. Бир күндө бир эле жол тамактанса болуш керек экен, и ошол жетиштүү экен. Адам өзү бир күндө бир эле жол. Анда тамактанганда бизге түркүндө эмес. Мына илгери билесиң, ана коюн этин жеп эле алалыкта да сүт ичет же кымыш жеп жүрө берчү эле. Түркүн бир күндө анан кийин витамин жеш керек, мандарин жеш керек, анан чай деген чайдын чыдамгасын тааныбайт эле кыргыздар, э? Мына ошон үчүн биз бүгүн түркүн жаман мусорлор менен керек болсо дасторкондо азыр нан жеп атканыбыз, кимдир бир ойлоп атканы сливочный май, сливочный май эмес, ал ошол сливочный майдын окшош болгон жыт эле. Мына ушуларды бүгүн талаш керек табигый жол менен. Бүгүндө бизде бар мүмкүнчүлүк бар. Бизде да мына айтып атканым ушул жөнүндө абдан басымдуулукку биз ашказан ичегилинен оливка май, сенна мекасклен түркүн дарылар менен дыңгыратып тазалап туруп, жана андай сиңимдүү нерселердин баардыгын ордуна алып келебиз. Экинчи өпкөнү тазалоо бар. Бундагы ушуга көп басымдуулук кыл, бул жагында ойло. Жана шахталарга барыш керек, көбүрөөк природага барыш керек, кенен дем алып туруп өпкөгө тренировка кылыш керек. Дагы да айтып кетейин, эң негизги бүгүн шлак, наркоэрки анан кийин эме деген ойлогондо эле майды ойлонушат да. Майдалан эле холестерин дейт. Холестерин эч убакта ооруга алып келбейт бүгүнкү аныкташып атат. Холестерин көптөр кайра көпкө жашайт. Холестерин жоктор тез ооруп калат экен. Жакшы тамак жебеген туберкулез болуп калат. Ошон үчүн жакшы май, бүздүн сары май, жакшы-жакшы койдун куйругунан ченемдүү түрдө албетте ичип, оливкалы майды ичип өпкөнү жакшылап майлап турушубуз керек. Мына ошон үчүн көп оорулар социалдуу уязвимый деп коет го, начар жашагандарга жабышат дейт. Эмне үчүн? Анткени алар накта керектүү тамактар менен колдор келбегендиктен кандайдыр бир жанагындай полуфабрикат ушуларга көп көңүл бурганктан ошолор көп ооруйт бүгүнкү күнү. Анда ошол жерден эми мен айттым ашказан терини дагы именно ошо через кожа кете турган жана баняга шат отпой бизде фитобочка, фитобар деген бар, ошолор менен аркылуу тарылашыбыз керек. Өпкөнү айтып кеттим, жана анда шахтадан ошо тоого апарып туруп и жана эң негизги таза аба менен таза суу ичип турсак, мына ошондо тазаланабыз. И анан эң негизги канды тазалаш үчүн бүгүнкү канды тезирээк бизде да бул жакта дагы жана хижама деген бар го, ошого келип кайрылгыла. Хижама аркылуу канды тазалап баягы коллатеральный медиктер берет, коллатеральный кровообращениянын иш жүзүн ашырыш үчүн кан свежий, суюк болуш керек. Ал иштебесе ишемия, жанагы цирроз печени болуп, жана жировой гепатоздор жакшы пайда болгон ошол кан жакшы айланбагандыктан, канды жакшы айланыш үчүн канды да тазалап туруш керек. Бул жакта дагы жанагы кайра кайра эле химия менен пичке тете бербей, жанагындай кан тазалоо менен канга пайда бере турган, суюлта турган нукра табигый дарыларды ичип туруп хижамага кайрылса эң сонун тазалоого учурайт. Шайлоо агай, айттыңыз негизи тамак жебей койсо деле ооруган деп туберкулез оорусуна алып келет деп айтып атыңызбы? Азыркы учурда биз тамак жебей эмес, тамак жеп ооруп атпайбызбы? Мисалы үчүн кайсы тамактардан арылыш керек? Маселе ушуда. Бизде правильное питание деген, биздин өзүбүз тамактануубуз туура эмес. Эгерде биз бүгүн нукра, органика тамакты жесек эч оорубайт элек дагы. Нукра органика, ошол эле таптаза, уколу жок уйдун эти, койдун эти, эч кандай тетрапакка куюлбаган сүт, кымыз, ушундай нан өстүргөндө удобрениясы жок буудайларды, картошкалы удобрение, ушундай нукра жакшы табигый органикалык тамак ичсек, эгерде биз бүгүн бир күндө мынонча, эгерде бир күндө мынонча тамак ичели да, ошонун жетеси азайтса, органика болсо ошол жетиштүү болмок экен.
Nukra küştü tamaktardı. Eğer de kimde kimselerdi diyetteğe otur dese, sen jakşılık görbey, açarçılıktın menen, degi rahatın, jasonu jakşı rahatın tatpay, ölüp kal degen söz de diyette degen söz. Diyette degen söz bugünkü en türemez söz. Biz tamak arkulu gerekli nesilerde alışıqız kerek. Emene jakşı organika gömül burgula. Janağınday, men azır karap durayım, şerden aytıp keteyin. Kança degen atene, truvalle, baldar, çürkaporalle, supermarketten, janağı, fast foodlardan, anan kiri yaşka, meri yaşka, anan sneakerslerde karması süyünele beri atat, Coca-Cola menen uulu atat, Türk'ün tamaktan men uulu atat da emniç men balama oru anan genşinday bol kaldı derdi. Özün örgünü ölürsün araba. Bugün mani berbey ata, siz aytkana tamakka jakşı mani versek, nonça degençe, nonça degene soşol singimdi bolmok. Jana dar bol. Bugün biz tamaktı, tamaktı dar katar içpey, darını tamak katar içip kaldık, oşol keyişti bolot. Şaylo agay. Waktuusdagı тарпыратат сизге чоң рахмат. Биз эфирдин башталышында айттык эле. Шайлоо агайдын эфир башталганда бусмула деп айтканда эле биз эки нерсени кармай турган болсок, негизи оорубайбыз деп айтты эле. Биздин көрөрмандарыбыз кунт коюп, көрүп жаткан көрөрмандарыбыздын азыркы учурда туура жоопторун айталы. Акыркы сандары 051 менен аяктаган көрөрман өзүнүн туура жообун жазган жана ошондой эле акыркы сандары 467 менен аяктаган көрөрман эки нерсени айтып өттү агай дейт. Биринчиси кыймылда болуп туруш керек, экинчиси семирип кетпөө керек деген сөздү айтты эле биринчисинде эле. Туура, ушундай болчу. Анда силерден ушул биздин Шайлообек Өркүнбаев агайыбыздан атайын алып келген биликтер силерге кайрылат. Эч күндөрү келип алып кетсеңиздер болот. Биздин дарек Ибраимов көчөсү 24, Учкундун имараты 15-кабат.